Саламатсыздарбы! Мен Жунушалиева Акпирмет, Панфилов районуна караштуу Кумарык айылындагы Эсенян Кожомкулов атындагы орто мектебинин 9-Б классынын окуучусумун. Чыңгыз Айтматовдун «Ак баранын көз жашы» деген поэмасынан үзүндү. Бөөрүлүгүм ырас, бирок энемин бөөдө кырсык басып дайым келемин. Айткандары чын болсо эгер, канакей адамдардын аалам чексиз дегени, түрдө жорук дүркүрөтүп денени, жок дегенде аяшпайбы энени. Күнөөсү жок бөлтүрүктөр эле го көз алдымда өлүп жаткан береги. Моюн сунбай тагдырыма эрегим, Моюнкумдан качып келген себебим, коюну кенен касиеттүү Ысык Көл колтугуна катып алар дегенмин. Айбан элем, бирок жырткыч болбогон, болгон айбым тукумумду коргогом. Айлам кетип ай талаада калар да, адам уулун багайын деп ойлогом. Ал да тилек ара жолдо таш капты. Алар эмнеге баланы атты, мен атты? Адам кудай амиринин күчүнөн аалам тарып, асман түшүп келатты.